Кайсы бир кесиптин ээси болгубуз келсе, 4-5 жыл жашообузду, ошо убактыбызды ошого арнайбыз. Алтынай, мисалы, керек болсо врач болгубуз келсе, 4-5 жыл эмес, андан да көп убактыбызды ошого арнайбыз, туурабы? А бирок жашообуздагы эң башкы, эң негизги кесибибиз бул ата-энелик кесип. Бирок эмнегедир бул кесипке окубайбыз дагы, үйрөнбөйбүз э? Туура айтасыз, көпчүлүк учурда биз дайыма эле дейинче, бизге ата-энебиз кандай тарбия берген болсо, кандай тарбия, кандай мамиле алган болсок, биз дагы балдарыбызга ошол гана нерсени бере алат экенбиз да. Тилекке каршы жаңы нерсени үйрөнүп, азыр коом өзгөрүп атат, заман өзгөрүп атат, замандын талабына жараша жаңы билимдерди дагы беришибиз керек экен азыркы учурда. Жаңы тарбиянын жаңыча ыкмасын колдоно билишибиз керек. Эң туура айтасың. Билесиздерби? Бардыгыбыз эле жакшы ата-эне болгубуз келет. Бирок жакшы ата-эне болгонго окубайбыз дагы, үйрөнбөйбүз. А бирок алтын айтып кеткендей, замандын талабына ылайык балдарыбызды жаңы нерсеге үйрөткөнгө өзүбүз бүгүнтөн баштап далалат кылышыбыз керек. Андыктан өзүңүздөр байкагандай, бүгүн дагы биз балдарды өнүктүрүү, өстүрүү, анан туура ата-эне болууга үйрөнмөкчүбүз. Андыктан биз менен болуңуздар. Эфирде Арузат көрсөтүүбүз, саламатсыздарбы? Сиздер менен мен Айнура Бекибаева жана ошондой эле менин кесиптешим Алтынай Турарбекова болмокчубуз. Бүгүн ар бир ата-эне балага жакшы тарбия берүүнү көздөп келет дагы. Анан көбүнесе курстар, алтынай курстар, окуу борборлоруна берип, анан дагы бардык нерсени бир бергенге аракет жасашат да. Ошол нерсени бала кабыл ала алабы, кайсыл жашта кабыл ала алат, мына ушул нерсеге көбүнчө көңүл бурбай, анткени ата-эне өзү ушунчалык убактысы тар болгондуктан көбүнесе бала кайсыл жакта кандай болуп окуп атканына дагы убакыт бөлгөнгө жетишпей калып жаткан учурлар да аз эмес. Андыктан биз бүгүн студиябызга инсан өнүктүрүү борборунун негиздөөчүсү Зарина Макенайынды чакырганбыз. Келиңиз. Келиңиз, Зарина. Кош келипсиз. Кош келиптирсиз. Отуруп алыңыз. Биздин бийик стулубузга ыңгайлуу болуп отуруп алыңыз. Рахмат, отургучуңуз ыңгайлуу экен. Амандашып алыңыз көрүүчүлөрүбүз менен. Саламатсыздарбы. Ороза айыңыздар кут болсун. Эң сонун, Зарина, биз деген бүгүн ушул Алтынай Көзбай баарлашып өткөндөй, чындыгында ата-эне деген кесипке ээ болуу дагы биз үчүн кандайдыр бир деңгээлде жаңылык экен да. Бирок ошол бир үйрөнбөгөнүбүз үчүн мүмкүн азыркы учурда коомдо үй бүлө институту дагы бир аз аксап аткан сыйт да. Анан негизи ата-эне болууга үйрөнүү керекпи? Сөзсүз керек. Мен мисалы 3 баланын энеси болгондуктан көп китептерди окуса болот экен ошол жөнүндө. Бүгүр деген башына келгенде ошо эне болгондон кийин андан көп көйгөй чыгат экен. Ошондуктан деген мен ойлойм, ар бир кыздын бир өзүнчө насаатчысы болсо, өкүл апа деп дагы айтат го биздин деле маданиятыбызда. Бүгүн ага чейин сөзсүз деген илимий билимди, илимий маалыматты алып, анан гана деген ошо ата-энеге да даярдык көрүш керек экен. Мисалы ошону деле билесиздерби, еврей мисалы маданиятында диета молодоженов деп коет. Жаңы эле баш кошкондордун диетасы болот. Өзгөчө деген бир жылдын ичинде кыз бала дагы, андан кийин эркек бала дагы алар деген витамин ичип, өзгөчө бир диета кармап, кадимкидей бир жыл мындай даярдык көрүшөт да. Андан кийин ошо бой өтөт, балабыз болсун деп ошону пландаштырат да. Аны карап көрсөңүз, азыр бизде деген көп кош бойлуулар боюнда бар болгондо эле көп проблема чыгып атпайбы? Кальций жетишпейт, жанагындай темир жетишпейт, жанагындай ошол эле көп жактан витаминдер жетишпеген, витаминдер жетишпегендиктен. Бирок ал деген өзгөчө проблема. Ар бир адам эң негизги нерсеси бул денеси. Денеси жагына ден соолугу чын болбосо, билими дагы кереги жок, жанагындай рух жагынан дагы өнүк албайбыз да. Анан кийин мен дайыма ошо өзүм тренингтеримде, сабактарымда айтам да, эң негизги нерсе бул балага деген ден соолугу берүү деп. Бирок ден соолук деген бул деген ошо тээтиги кыз менен бала сүйлөшүп баштагандан бери башталат да, баланын ден соолугу ошак жактан башталат. Аны дагы ушундай бир жоопкерчиликти билип, ошого даярдык көрүш керек. Анан кийин мен дайыма айтам, бала деген азыркы карап көрсөңөр, заманбап ата энелер ойлойт да, тамак ашын камсыздап берсең, жата турган жерин камсыздап берсең, мектепке барса эле ошо менен болду деп. Жок, денеден кийин адамдын эң негизги нерсеси бул рух, жан дүйнөсү да. Бул жан дүйнөсү деген ушу сүйүү менен толтуруш керек, жанагындай сулуулук менен толтуруш керек, өзгөчө сезимдер менен. Мен мугалим катары айта алам да, байлыктын дагы, билимдин дагы ролу кадимкидей эле нейтральный. Бул деген
жалаң эле жан дүйнөсү баланын деген кандай жан дүйнөсү болот, ошондо гана деген билимди жакшылыкка дагы жумшаса болот, байлыкты да жакшылыкка жумшаса болот. А рух жагынан деген кедей жакыт боло турган болсо, ошол эле жанандай бомбаларды чыгара алат, бай болуп алып туруп көп адамдарга зыян алып келет да. Туура эмес, нукка дагы жумшаса болот деңиз. Туура ошондой. Анан кийин мен дайыма ойлойм да, ошо ата-эне болуу бул эң чоң жоопкерчилик деп, дүйнөдөгү эң чоң жоопкерчилик. Тилекке каршы биз деген коомубузда андай нерсени жетелекпеспи же мүмкүн ага көп көңүл буруп айтабызбы? Эмне дегенде, азыркы кесипте мисалы мугалим болсок делечи, мугалим кесиби бул бирөө ата-эне болом деп чечим кабыл алса, ошондо гана мугалим кесиби да пайда болот да. Байланышы көрүп атасыздарбы? Ошондо эле бала төрөлсө, ошол эле учурда ата-эне да төрөлөт. Анан кийин 7 жылдан кийин алардын жашоосуна мугалим деген адам кирет да. Анан кийин дагы 17 жыл өтүп, ошо кезде университет кирет да. Анан кийин мына бала бакчада деле ошол эле тарбиялоочу болобу, мугалим болобу, алар дагы кийинирээк келип атпайбы? Бала деген бул дүйнөгө келгенде бул үй бүлө дүйнөсүнө эң биринчиден келет. Ошондуктан деген үй бүлөсүнөн уясынан эмнени көрсө, кийин учканда ошону көрсөтөт болуп атпайбы? Мен дайыма айтам да, мектепке мисалы деген көп ата-энелер алып келет да 7 жашар баланычы. 7 жашар бала деген бул ким? Бул 7 класс үй бүлөлүк институтто өсүп калган бала. Мага 1-чи класска келип алып туруп, ата-энелер талап кылат да, жакшы окусун, анан кийин математика кызыксын, дагы деген китептерге кызыксын депчи. Үй бүлөсүндө бир китеби жок болсо, жана да карталар жок болсо, үй бүлөнүн ичинде кантип кызыгат? Мен деген мындайча айта кеткенде, 2-ге жалаң 2-ге окуп жүргөн 7 жаш 2-ге окуп жүргөн баланы мен 1 жылдын ичинде отличник кылып чыгарышым керек. Андай болбойт. Ошондуктан деген бала деген ушу кичинекей кезинен китеп менен алек болуш керек. Үй бүлөдө деген билим баалуулугу деген түптөлүш керек да. Билимдүү болсоң ошондо миңди жыгасың деп. Азыр эле байкап көрсөңөр, мен дайыма карайм да, өнүгүп өсүп кеткен өлкөлөрдө ошол эле ымыркайлар. Алардын 2 көзү бар, 2 буту бар. Ошондой эле кичинекей болуп мүмкүнчүлүктөрү ошондой эле. Ошондой таптакыр ошо кыргыз баланы алгыла, билбейм бир еврей баланы алгыла, Америкадан алган баланы алгыла бирдей эле болот да. Ошондой эле ыйлайт, курсагы ачат дегендей. Анан кийин чоңойгондо кандай болуп калып атат? Азыркы учурда биз деген ой табуучуларды, жаңы технологияларды чыгарган, эң бай адамдарды чыгарып, эң мыкты илим постчуларды чыгарып жатабызбы? Ошондо мен дайыма ойлойм да, биз деген бул чоңдор бир нерсе туура эмес кылып жатабыз. Биз деген балдарды деген мындайча айтканда бир продуктту алып, аягына чейин туура эмес бир сапатсыз бир продукт чыгарып атабыз депчи. Сапатсыз болгондо, негизи мен азыр гумандуу педагогикада окуйм, Шалва Манашевинин мектебинде окуп жатам. Ал жакта дайыма айтат, педагогика бул деген 60% ата-энелик педагогикага көз каранды деп. Биз эмне үчүн деген ошо ата-энелердин чөйрөсүн деген биз педагогика катары көрбөйбүз. Бирок эң негизги нерсе ошо ата-энелер бере турган нерсе да. Бул мындай айта кетсек, бул деген билим берүү тармагынын ата-энелер бул деген эң негизги фундамент ата-энелер. Анан кийин бир тарабы мугалимдер, бир тарабы окуучулар. Ошондо карасаңыз, баягы ата-эне болууга биз даярдык көрүшүбүз керек деп жатабыз да, э? Ошондо ата-эне болууга даярдык көрүү үчүн кайсы факторлорду эске алышыбыз керек? Эң биринчиден ошо физиологияны, баланын физиологиясын, анан жанагы ар бир жашта өзүн деген бир кризистер болот да. Балдардын психологиясы бар, өспүрүмдөр менен кризис, жана 3 жашар эң биринчи кризис башталганы, окуучулардын кризистери кандай болот. Анын дагы айта кетсек, балдарды мотивация деп. Азыр мына карап көрсөңүз, балдарды азыр телефондон башын чыгара албай калдык. Эмне дегенде, мотивация бере албай жатабыз. Окуу, мисалы бир нерсе кыл деп. Бул деген телефон баарын деген азыр кандай десем, баарына кызыксыз болуп калды да, телефон менен салыштырсакчы. Ошол эле деген мектепке барасың, баягы эле деген 100 жыл мурун бизди үйрөткөндөй эле азыр балдарда да ошондой эле болуп үйрөтүп жүрөт. Телефон азыр такыр башкача болуп өзгөрүлгөн. Анан кийин мотивацияны деген балдардын ар бир курагында өзүнчө мотивациясы болот да. Ошол эле баланы деген мына мисалы 7 жашка чейин оюн катары мотивация берсеңер, бул өспүрүмдөргө силер деген болочок жөнүндө, келечек жөнүндө айтып берсеңиз, ошондо гана мотивациялуу. Бул ар бир жашта баланын өзүндө мотивациясы болот. Анан эң негизги нерсе деген балдардын дагы физиологияга караштуу өзүн дагы кыймыл аракети да болот да. Мисалы, билесиздерби, мен Швейцарияда жашап жүргөндө мен үчүн эң таң калыштуу нерсе болгон,
komduk transportka girsen, avtobuska. Анда жазуулар бар да, кош бойлуулар үчүн, андан кийин улайып калган адамдар үчүн, өспүрүмдөр үчүн деп. Мен таң калган болчу, эмне үчүн өспүрүмдөр үчүн ушул атайын орундары арналган деп. А көксө өспүрүмдөр, алар өсүп жатканда кадимкидей тарамыштар ушунча түсөктүк, ушунча башым өсөт, тарамыштардын алардын аркасынан жетишпей калат экен да. Андан кийин алар кадимкидей жана улайып калган адамдардай бутунан аябай кандай десем, слабый болуп, өзүнчө оорутуп жашы көп тура албай, баш айланып калышы мүмкүн экен да. Аны деген ошо Швейцарияда медицина билип туруп, ошондой орундарды арнап коюп тур да. Биз аны билбейбиз да, биз өзү жаш туруп турасың, эчтеке болбойсуң депчи. Жок, бул деген 14, 15, 16 жашта кадимкидей буттары ооруп, баштары айланышат да өспүрүмдөр. Ошондуктан мен ойлойм, эң биринчи ошо даярдык курс деген ошо физиологияга байланыштуу болуш керек, баланын физиологиясына. Мисалы, бир жашка чейин бала канчалык физиологиялык өнүгүүсү болсо, массаж кылып, аны жанагындай атайын деген ымыркайлар үчүн массаж бар, ошондой үч жолу негизи көрүш керек да бир жашка чейин. Канчалык физиологиялык бала өнүгүп өссө, ошончолук интеллектуалдык тарабынан дагы ал өскөн бала болот да. Мисалы деген жана байкадыңар эле, буудай кууру деген оюн бар да, моторикада жакшы. Ал деген ошо моториканы өнүгүп турган көнүгү да. Анан кийин балдар деген мисалы деген жемди чачып коюп, же жүгөгүн чачып коюп ошо баланы тердиктсе, бул түзмө түз байланыш, мээ деген мээ менен нейра деген ошо байланышта, ошондуктан баланын деген канча колу жакшы иштесе, ошончо деген кийинчерээк кол да сулуу болот. Мектепке барганда ошончо бачым деген математиканы чыгарат, ошо менен баштайт. Ал жүндөмү күчтүү болот, э? Аны деген көп адамдар ошо билбегендиктен мен дайыма айтам да, ошо физиология жактан көп билим болсо, ошондо бачымдагы балага көбүрөөк пайдалуу нерсени бере алабыз депчи. Мына сиз азыр деген баягы ата-эне болууга даярдыкты балдары болуп калган, балдары чоңоюп калган, чоңоюп бараткан өспүрүм курактарга чейин нерселер, факторлор айта кеттиңиз да. А балдары, баласы жок, балдары жок, жаңы эле түптүлгөн үй бүлө болсо, ата-эне болууга кандай даярдык көрүш керек? Эң биринчи витамин ичиш керек. Бирок витаминдерди ичкенде дагы сөзсүз анализ тапшырып, анан кийин көбү ойлойт да жана фолиевая кислота деп коет эмеспи. Фолиевая кислота бул кысыл ичиш керек. Медициналык жактан айтат эмеспи. Медициналык жактан азыр айтып жатам да, эмне дегенде бул эмне кылбасак адам эң негизги нерсеси бул денеси да. Денеси жагынан бир ишенбесе кандайча бул деген баланын өнүгүп өсүп болот дегендей айта кетет элем. Анан кийин деген ошо эң биринчиден ошо витамин ичүү. Азыр карап көрсөңөр, жанагындай көп проблемалар чыгып атат. Баланын кулагы укпай калды, дагы бир жагынан мындай болуп калды депчи. Бул эң биринчи ошондон башталат да. Анан кийин кош бойлуу кыздар, жаш кыздар, алар деген эң биринчи мындай чөйрө, жакшы бир чөйрөдө болуш керек да. Жакшы музыка угуп, сулуу нерсени карап, жакшы нерселерди ойлонуп дегендейчи. Анан кийин биз ойлой беребиз ошо келин болуп келгенде, өзгөчө жаш болгон келин болсо ал деген мындай эле чыдап кете берет, анан жок, андай эмес да, ошо мындай аёо кандай аёо сезими, аёо сезими кылып мындай ошондой жаш кызга эмес, жаш келинге эң биринчиден ошо сен болочок энесиң, сен колунда көп турат, ошо сен аркылуу деген тукумуңуз узарат деген нерсени ошо кылыптыш керек да. Бирок деген мен баяндап ошондой бир эжем айтсам, эжем айтып атпайбы, бул кыска жараша болуш керек да, анан көбөйүп кетпейби, анан мындай болуп кетпейби депчи. Жок, андай эмес. Мен ойлойм, ошо эң биринчи ошо эненин ролун көтөрмөлөсөк, ошондо гана деген коомубуз өсөт деп. Эмне дегенде энеге көп, аябай көп нерсе көз каранды да. Өзүңүз деле байкап көрсөңүз, ошол эле ата мисалы, ал келет, акчасын алып келет, келсе бир 10-15 мүнөт балдары менен читташып ойноп коет, ошо менен болду, кеч келе жумушта да. Анан кийин апасы менен бала бир 5 жашка чейин, 7 жашка чейин эң көп убакыт апасы менен өткөзөт да. Анан кийин ошон үчүн айтат да, апа билимдүү болсо балдар да сөзсүз билимдүү болот деп. Мен деген илим чөйрөсүнөн келгендиктен ошо изилдөөлөргө көп көңүл бурам да. Кадимкидей бир изилдөө бар. Мисалы деген атасы жогорку окуу жайын бүтсө, анын деген 1/3 бөлүгү балдары жогорку окуу жайына да окуп бүтөт да. Апасы жогорку окуу жайын бүтө турган болсо, анын 2/3 бөлүгү, ошондо айта кетсек 66% балдары сөзсүз деген жогорку окуу жайын бүтөт да. Демек эненин таасири чоңураак экен да. Чоңураак, 2 эсе деген атасынан деген салыштырмалуу таасири көбүрөөк да. Анан кийин өзүңүз деле байкап көрсөңүз, үйдө деген ким окуу деп айтат.
апа туралы окуу мектепке бар дүйнөңдү көрсөт дагы бирдемке кыл деп негизи энеле деген бул түрткү болот да мен багыттоочу түрткү мындай тирек болот да мен деле өзүм аны сездим апам деген жетимдер үчүн интернатта 40 жыл эмгектенген андан кийин 4 баланы жалгыз баккан да андан кийин ошо кезде мугалимдер дагы кээде айлыгын алат кээде албай калат ошондой бир кыйынчылыктарга карабастан апабыз дайыма айтчу билимди миңди жыгат сен мисалы мен билем да канча бир 14 жашымда өспүрүм болгондо апа мен баары талаагы иштеп ошондой күнүмдүк акча таап келсем болобу десем апам ошондо уруксат берип койгон андан көрө отуруп алып англис тилди үйрөн сен көп болсо 50 сом таап келет экенсиң бир күн кечки иштегенде ошондо балдарга азыраак төлөчү андан кийин ал акчаны самынга кетиресиң андан көрө отуруп алып англис тилинде окуу деп ошондо эле айтып кеткендей мен англис тилди мектепте англис тилин жок болчу мен немис тилинде окуган болчумун мектепте англис тили аркылуу мен билем бир 2-3 машина жөнүндө сатып алдым да котормочу да болдум жакшы кесипке дагы ээ болдум ошо англис тили аркылуу да ошондуктан ойлойм что эң негизги ошо эне билимге көбүрөөк баланы багыттаса ошондо гана дагы биз мүмкүн эң тез эң башым жол биз деген өнүгүүбүзгө ошо эң тез жол деп демек энелерде жоопкерчилик кичине көбүрөөк экен анткени энелер багыттоочу катары билимге дагы окууга дагы өсүп өнүгүүгө дагы көбүнчө энелер багыттайт экен анан азыр биз ата эне болууга даярдык жөнүндө сүйлөшүп атпайбызбы анан ата эне ата аялы дагы күйөөсү дагы сөзсүз түрдө даярданыш керек анткени баласына жакшы гана нерселерди бериши керек да бирок ошол эле учурда аялы күйөөсүн жубайлардын ортосундагы мамиле дагы бир чоң роль ойнойт деп ойлойм да жубайлардын ортосундагы мамиле кандай болуш керек алар дагы окушу керекпи мисалы жолдошу жубайына кандай мамиле кылыш керек же болбосо аялы өзүнүн күйөөсүнө кандай мамиле кылышы керек деген сыяктуу эң сонун теманы айта кеттиңиз мисалы деген карап көрсөңөр ошол эле эстониянын тажрыйбасын алып кетсек алар 30 жыл чогулуп сураптыр да мына деген балдарыбыз мектепти бүткөндөн кийин 11 жыл окуйт 12 жыл окуйт дагы бала бакчада окуйт ошондо биз балданы окутуп окутуп эң аягында кандай инсанды күтөбүз депчи бул деген илим пост болуш керекпи математиканы жакшы өздөштүрүш керекпи эмне деген адам чыгат депчи ойлонуп ойлонуп алар айтыптыр да бул билим берүү системасы сөзсүз деген үй бүлөгө даяр инсанды даярдаш керек депчи ошол эле сиз айткандай эле өзүнө туура жубай табуу кандай мамиле түзүш керек балдар менен кандай өсүш керек ошондуктан деген эстониянын билим берүү тармагы бул деген үй бүлөнүн баалуулугун тегерегинде түптөлгөн да алар ошонун баарын карап чыгып мисалы карасаңыздар жума күнү алар үй тапшырма бербейт эмне дегенде суббота воскресенье окуучу үй бүлөсү менен толук убакыт өткөрүш керек да понедельник вторник аларда экзамен жок эмне дегенде воскресенье суббота бул даярданыш керек да ошондо үй бүлө менен деген толук убакытын өткөзө албайт да билим берүү системасы ушундай экен билим берүү системасы алар айтты да эң биринчи баалуулук билим берүү системасы бул үй бүлө деп ошон үчүн үй бүлөгө даярдашыбыз керек депчи өзүнө деген мисалы сиз айтып атпайсызбы жуба кандай таба алат деп бул деген эң биринчи мамиле эмес бул сен өзүнө туура жубай таба алсаң тандап алсаң же ошого жолуксаң ошону билип калсаң ошондо гана туура дагы үй бүлө түзүлөт эмеспи мындайча айтып кеткенде биз кантип эле бир акууга бир шумкарды кошуп берип коебуз да бул деген бири бирин таанып бири бирине деген ушундай көрүп ошо теңби мындай тарапташпы бир жакты карап турган ошо жаштарбы деп ошону билип калуу да анан кийин мен деле дайыма айтам да биздин деген билим берүү тармагыбыз деген сөзсүз деген ошол тажрыйбаны алып өзүбүзгө деген иш чара көрүшүбүз керек да эмне дегенде биз кандай азыр пизадан өзүңүздөр билесиз мындай эң жогору эмелерди да алган жокпуз орундарды алган жокпуз бирок деген ошо билим берүү тармагына биз деген үй бүлө баалуулугун киргизсек ошондо чоң өзгөрүүлөр болот депчи анан деле азыр ата энелерди жанагы ата энелер жыйналышына чакырсаң алар тажап келишпейт да баягы эле акча алып кел ремонтка алып кел анан дагы буга алып кел деп ошончундуктан барбайт да а эстонияда демек алар келсе сөзсүз деген чечим чыгара турган уюмдай да родительский комитет кадимкидей бул чечим чыгара турган уюм мисалы бул предметтер мага керекпи балам буну окуйбу же окубайбы же мисалы бул окуучуну мектептен чыгарабызбы чыгарбайбызбы депчи кадимкидей ошо билим берүү тармагында булар деген мындай айта кетсек эң маанилүү мүчөлөр да өзүңүз деле байкап көрсөңүз жашоодо мен деген чечим кабыл алсам ата эне болом деп мына мисалы бир жакшынакай жигитти жолугуп аны менен баш кошуп үй бүлөлүү болуп мындан кийин макул балалуу бололук деп жатабыз
Анан кийин балалуу болгондон кийин 7 жылдан кийин бизге жашообузга мугалим келип жатат да. Ошондо билим берүү тармагы деген бул үйбүлөгө көз каранды болот да, мындай жайды кетсекчи. Бүгүн эмне үчүн билим берүү тармагы деген үйбүлөлүк баалуулукту киргизбейт? Ошол эле курс кана. Детская психология деген жок мисалы курс. Родительская педагогика деген жок анда курс. Мен Америкадан билем. Бүтүрүүчү класстарда 10-11 бизге окшош класстарга алар деген ошондой мыкты ата-эне деген курсун өтөт экен да, кадимкидей предмет катары, сабак катары да. Анан кийин жана памперсти кантип кийиш керек, мына даярдык, мына даярдык да ошо. Мектептен башталып атат дегенсиз. Мектептен башталып атат да. Ошондуктан мен ойлойм, биз деген буга баарыбыз көңүл буруп баштабасак, ошо бойдон эле калып калат деп. Эмне дегенде, өзүбүз эле айтабыз го, үй бүлө деген бул кичинекей мамлекет деп. Бүгүн эмне үчүн мамлекет ошондой чоң нерсеге көңүл бурбай жатат? Анан мамлекет биз, биз, сиз, ошол мектеп, ошол өкмөт. Эң туура айттыңыз, чындыгында эгерде ошол билим берүү системасында үй бүлөнүн баалуулугун көтөрсө, анда демек үй бүлөлөр дагы бекем үй бүлөлөр көбүрөөк болмок коомдо деп ойлойм да мен дагы. Анан билим берүү системасына кайрылып келе турган болсок, мисалы азыр көбүнчө балдар кичинекей эле кезинен баштап, мектепте окуган кезинен баштап эле мүмкүн соц тармактардан көрүшкөн, мүмкүн баягы интернеттен үйрөнүп жатышабы. Бул сабак мага кереги жок. Келечекте бул сабакты мен окубайм. Бул сабактан мындай эле терминдерди окутат, бул мага өмүрүмдө кереги жок деген нерселер пайда боло баштады да эми. Анан бул канчалык деңгээлде туура? Анан чындыгында эле биз ошол сабактарды, биз мисалы жашообузга керектүү болгон гана сабактарды окуш керекпи балдар? Же болбосо баардык берилген сабактар баланын кийинки фундаментинин түптөлүшүнө таасирин тийгизеби? Азыр чын айтып кетсек, мугалимдер бул билимдүү, эң билимдүү азыр инсан деп айта албайбыз да. Бул деген азыр карап көрсөңөр, бала деген 2 секунд, 1 мүнөттүн ичинде каалаган маалыматты Google'дан, интернеттен таап жатат да, ошону. Мындан кийин мен азыр ойлойм, мугалимдер дагы өзүнүн ролун бир аз башкача караш керек депчи. Бул деген ушу билим берүүгө бир чоң дем бере турчу адам болуш керек. Анан кийин ошол эле сиз айтып кеткен сөздү колдонобу, колдонбойбу бул билимди? Мен мисалы өзүм студенттерме кандай түшүндүрүп берем? Колдоносуң, колдонбойсуң, бул билим деген сенин мээңди өстүрөт депчи. Анан кийинчерээк өскөн мээң деген сага башка билимдерге, башка нерсеге мүмкүн аны колдоносуң депчи. Ошол эле мисалы математика, алгебра, ошол эле жана геометрия жашоодо колдоносуң, колдонбойсуң, бул Кудай билет да. Бирок деген сен ошо ой жүгүртүү, канчалык ошо тездигин боло турган ошо математика аркылуу гана өсөт да. Ошол эле деген мисалы баары айтат, мына демөөкчү болуш керек, ошол эле деген жана бизнесмен болуш керек депчи. Бирок бизнесмендердин ой жүгүртүүсү сөзсүз түрдө математикага такалат да. Бул жөн эле акча санамай айда эмес, бул эң биринчиден ошо тездик, ой жүгүртүүнүн тездигин ошо математика, геометрия, башка илимдер ошо жүгүртөт. Демек баардык илимдер керек экен да бизге. Илимдер керек, бирок сиз айткандай эле азыр бүтүрүп кетейин. Жашоо колдоно турган бул эң биринчи билим, бул ошо финансылар менен кандай колдонуш керек, жана финансылык сабаттуулук деп айтып жатпайбызбы? Азыр карап көрсөңүздөр, көбү деген жана француз тилинде дагы ошондой бир тамаша бар. Сиз төрөлгөндөн кийин эки нерсе сөзсүз болот деп. Бул өлүм, анан кийин жана салым, салык. Салык төлөйсүз депчи. Ошондо салык төлөйсүз, сөзсүз тий дүйнөгө кетесиз деген ошондой бир эме бар да. Шутка. Анан кийин ошол жакта карап көрсөңөр, биз деген ошо салыкты төлөгөндө көбү деген даяр эмес. Ал салыкты төлөй турган эмес, мисалы декларацияда келе атпайбы, мен экономист катары да айтып кетип атам. Бул декларация сөзсүз баарыбыз тапшырышыбыз керек, бирок баары көбү билбейт да кандай тапшырыш керек. Анан кийин ошо каражаттардын дагы ичинде сөзсүз деген жана ата эне болуу деген. Физик болобу, болбойбу, илимпоз болобу, болбойбу, президент болобу, болбойбу, бирок деген бул бала 99% ата эне болушу мүмкүн. Эмне үчүн ошондо биздин деген сабактарыбызга ошо кандай ата эне болуш керек кирбейт? Жакшы маалыматтарды айтып өттүңүз. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз дагы балаңызды билимдүү, ошондой эле келечекте ийгиликтүү болуусун кааласаңыз, анда сөзсүз түрдө чет тилдердин үйрөнүүсүнө дагы көбүрөөк көңүл буруңуз демекчибиз.
Biz эфирибизди улантабыз. Бүгүн биз балдарды өнүктүрүү, өстүрүү тууралуу дагы кеп кылып жатабыз. Ал эми бизде конокто инсан өнүктүрүү борбору негиздөөчүсү Зарина Макен айым. Ушунчалык бир тилди жакшы өздөштүргөн инсан катары жана ошондой эле 5 тилди мындай эркин сүйлөгөн инсан катарда айтып кетсеңиз, балдарды чет тилине үйрөтсөк, мисалы, же болбосо балдардын ошо кабыл алуусу жакшыраак болуп баштайт дейт. Канчалык деңгээлде чет тилдерди үйрөнүү балдардын өсүп өнүгүүсүнө таасирин тийгизет? Жакшы айтып кеттиңиз, бул деген негизи лингвисттердин арасында тил паспорту деп айтылып калган да. Тил паспорту. Тил паспорту ошо кандай болуп мен деген кайсы тилди үйрөнүп калдым депчи. Ошондо мисалы айта кетсе, мына 5 тил же 6 тилди отпайсызбы? Мен дайыма ошо студенттерге тамаша катары айтып берем да. Сиз деген мына Кудай сизге берген 2 көзүңүз бар, анан кийин коом берген 2 тилибиз бар деп. Орус тилди, кыргыз тилди айма Кудайга шүгүр, көбү деген ошо кыргыз тилди, орус тилди кичинекей кезинен угуп эле өздөштүрүп кетет да. Ошондуктан кадимкидей мен аны үйрөнүп убактымды бөлсөм, андай тил төртөлө да. Бул немис тили, француз тили, англис тили, анан түрк тили да. Анан кийин тил паспорту айта кетсем, мен деген орус класста окуп, орус мектепте окуп, мен деген 15 жашка чейин жапжалгыз кыргыз болчумун орустардын арасында окугамчы. Анан кийин 18 жашымда ошо окууга тапшырып Бишкекке келсем, ошондо гана кыргыз тилди үйрөнүп баштадым да. 18 жашыңызда. Кадимкидей этот мен үчүн бул чет тилдей болгон да. Анан кийин аябай ошо нерсеге мен үчүн өкүнүчтүү деп айтам да. Мен кичинекей кезимен ошо кыргыз тилди билип, ошо кыргыз тилинин негизинде чет тилдерди үйрөнсөм, мен мүмкүн азыр 4 тилде эмес 14 тилде сүйлөмөкмүн. Эмне дегенде, азыркы жашоомдун тажрыйбасында айта алам, кыргыз тили бул деген илгерки тилдердин бири болгондуктан, бул деген бүт дүйнөлүк тилдер менен байланышы бар экен. Ошол эле мисалы француз тили менен өсү бар, ңсы бар, үсү бар. Эки этишти айтып кетебиз. Келип калды, жазап жатат, кылып койдум дегендейчи. Ошондой эки этишти колдонгон бул деген чыгыш тарабында өлкөлөр сүйлөйт. Ошол эле жапон тили, корей тили, вьетнам тили ошондой сүйлөйт да, эки этишти колдонуп, ошо грамматика менен окшоштукта. Ошол эле араб тили менен түзмө-түз байланышыбыз бар, ошо түрк тили менен түзмө-түз байланыш бар. Кириллицаны колдонуп жатпайсызбы кириллицаныча? Кириллица тамгаларын. Анан кийин орус тилди деген ошо менен байланышыбыз бар, башка славян тилдер менен ошо байланышыбыз бар болгондуктан. Анан кийин азыркы заманбап ата-энелерге айтам, алар көбү деген ошо балдарын ээрчитип келет, кыргыз тилди балам сөзсүз билсин депчи. Мага окшогон киргизи, кыргызчаны жакшы билбей, орусчаны жакшы билгендерди мен тамашалап киргизи деп коем. Бирок айтайын десең, бала деген кичине үйүндө сүйлөмөйчү кыргызча, кыргыз тилди да үйрөнүү бир аз татаалыраак болуп калат экен. Ошондуктан эми айтам, баландар полиглот болсун деп ошондой максат коесуңарбы, сөзсүз кыргыз тилди үйрөтүптүр деп. Эмне дегенде, бул кыргыз тилди бала биле турган болсо, башка тилдер аябай эле жеңил болот. Мен байкаган боюнча Францияда, Парижде жашап жүргөндө көп тилдүү чөйрөдөн келген бала 1-2 жылдын ичинде акценти жок таптаза сүйлөйт. А мисалы деген моноязычный деп коет, моно тилден келген чөйрөдөн, ошол эле Кытайдан келген, Орусиядан келген студенттер 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл жашайбы, ошол эле акцент менен өмүр бою калышат да. Эмне дегенде, ошо көп тилдүү чөйрөдөн чыккан бул чоң силердин жетишкендигиңерди деп мен студенттериме да ошону түшүндүрүп берем. Ошондуктан буну сөзсүз колдонуш керек да. Көп тилдүү дегенде мен мисалы билем, региондорубузда мындай Казакстан жакка жакын региондо казакча да бачым көбүрөөк билишет, Өзбекстанга жакыныраак мисалы өзбекче да билишет көп биздин жарандарыбыз. Анан кийин ошондой билиш керек депчи. Эмне дегенде, канчалык адам көп тил билсе, ошончо көп деген ошо мээси жана нейронный байланыштар көбүрөөк өскөндө болот да. Азыр мисалы жасалмалар интеллект мына өнүгүп жатат. Азыр тилди билбей деле койсо деп мен студенттеримде да ушундай айтат да. Мен ошол эле котормочуну алып эле сүйлөп берсем эле мага которуп берип коет депчи. Андай эмес. Мен деген дайыма ойлойм, ошо бул жасалмалар интеллект эң биринчиде акыл ай деп азыр дагы айтып калышты. Акыл ай деген бул кесипти жок кылышы мүмкүн да. Котормочулар бар, жанагындай синхронисттер бар деп айтып кетсек болот. Бүгөк деген бул тил билсең, бул сенин кесибиңе чоң бир деген бир жөлөк болот да. Бир чоң сен үчүн кандай десем бир баалуулук болот. Мен деле бир учурда ошо барып лингвистика окусамбы деп ошентип ойлонуп жатканда мага бир жакшы адис айткан болчу. Макул тилди билесиң, бул жакшы кесип. Бүгөк деген ошо тилди билип дагы бир кесипке ээ болсоң, ошондо гана сенден бир мыкты адис чыгат депчи. Жөн эле тилди билген бул максат эмес депчи. Тил менен чектелип калбаш керек деп. Тил менен чектелип калбаш керек. Ар бир тил
бул деген бир дүйнөгө ачып бере турган эшик деп айтам да мен дайыма. Анан кийин сиз жана айтып кеттиңизби, сен келечегине жакшы бир пайда болот, ошондой колдоно аласың депчи. А мисал деген балдарга көп учурда ошондой мотивация иштебейт. Эмне дегенде булар деген убакытты башкача сезишет да. Мисалы 7 жашар балага siz мотивация берип жатасың. 18-ке сен толгондо барып чет өлкөгө окуйсун депчи. Бирок мына санап көрсөңүз, бирок адам өзүнө ушул мотивацияны койсо, бул деген жашына жараша болуш керек да мотивация. 7 жаш жашап жүргөн бала 18-ке чейин дагы 12 жыл жашайт, туурабы? Ошондой болот да, 12 жыл, 13 жыл дегендейчи. Анда балким бул жерде мындай кыл кызыктар болот да, саякатка чыгып келебиз депчи. Саякатка чыгып келгенде балага өсөсүз деген ошо саякатты көрсөтүп келиш керек. Ошону айтам. Көп деген учурда мына карап көрсөңөр, тилекке каршы биздин деген региондо турган адамдар кээде деген башка регионго саякат максаты менен барышпайт да. Ошол эле мисалы Оштон келип, билбейм, Таласка барып саякаттап келген. Андай бизде маданиятыбыз жок болуп жатат да. Баланын деген ошо сөзсүз тил билесин деп көрсөтүп келиш керек да, канчалык дүйнө чоң деп. Мен деле айтам да, ошол эле чыгарма биринчи мугалим. Бул эң негизги деген Дүйшөн агайдын кайсы ролу болчу? Бул Алтын айга көрсөтүп берген дүйнөнүн чоңдугун да. Анан кийин мисалы карап көрсөңөр, мугалим деген биринчи класска бир баланы кабыл алып жатат. Бул бала деген кичинекей бир дүйнөдөн чыкты, үй бүлө деген дүйнөдөн чыкты. Ага чейин деген апасынын курсагында турган дүйнөнү көрдү да, чыкты, кичинекей үй бүлөсүн көрдү. Анан кийин мектепке келгенде мугалим деген ошо кичинекей дүйнөдөн чоң дүйнөгө көпүрө болуп бериш керек. Ошо кызыктырып айтып берип карап көрчү, аалам кандай чоң деп, аалам кандай кучактай албайсың. Анан кийин ошону деген балага түшүнүп берсе, канчалык дүйнө чоң деп, ошондо гана баланын мотивациясы болот. Бирок деген бул мотивация иштебейт, 12 жашка чейин көп балдарга иштебейт. Анда кандай мотивация кылыш керек? Туура мотивация. Мотивация деген бул деген кыска мөөнөттө бериш керек балага сөзсүз деген. Мисалы деген сиз айткандай эле саякатка чыгып келесиз. Кичинекей болсо, мисалы деген мен жана санап кетип атпадым беле, 7 жаш жашады, анан кийин тии сиз айтып кеткен учурду дагы 2 жашоо жашаш керек да. Анан кийин мисалы сизге деле айтса, 2 жашоодон кийин сен мисалы да ханыш алысың. Жогоруда айтып өткөн мотивациялык дем күч берүүчү сөздөр 12 жаштан жогорку балдарга жакшы иштейт. Анткени алардын баягы аң сезими өсүп, жашоодо болгон өзүнүн максаттары пайда болуп калган кезкенде, а кичинекей балдарга анда? Кичинекей балдарга деген алар деген биле турган кыска мөөнөттөрдү. Мисалы жаңы жылда деген сен деген мисалы 200 сөзсү жаттасаң, биз деген Бишкекке барып келебизби, же ошол эле концертке барып келебизби, билет алабызбы депчи. Балдарга чоң мотивация болот, ата эне менен бир сапаттуу убакытты өткөрөбүз деп ошондой бир мотивация берсеңер балдар үчүн деген бул чоң аябай кандай десем элеске да калат экен, балдар үчүн да бул чоң мотивация болот экен да мен байкаганым. Мисалы биз деген ошо өнүгүү борборубуз да балдарга билет беребиз да киного, бирок сөзсүз деген ата энесине чогуу беребиз да. Анан ата эне менен мен чогуу убакыт өткөрсөм, бир жака барып келсем десе алар үчүн 2 эсе көбүрөөк мотивация болот да. Эмне дегенге азыркы заманбап ата энелер сапаттуу бала менен убакытты өткөрүп калды да. Оокат менен алек болуп, жумуш менен алек болуп, дагы телефондон бир нерсе кылып атып, ошол эле көп чаттарга жооп берип атып, анан кийин бала үчүн эмес мотивацияны дагы ошо ата эне менен убакытты өткөрүү деп байланыштырыш керек экен да. Чет тилдер деп калдык да. Канча жашынан баштап балага чет тилдерин үйрөтүүгө болот? Төрөлгөндөн баштап. Мисалы деген ошол эле музыканы койсоңуз, сөзсүз деген ар кандай музыканы коюп бергиле. Жана андай бир сонун китеп бар, 3 жаштан кийин кеч дегенчи. Ал жакта айтат да, ошо эмне дегенде 5 жашка чейин баланын мээси 98% калыптанып калган. Элестеткиле. Анан кийин өмүр бою болгону эле 2% же 3% ошону биз деген билим алат экенбиз да. Бирок 5 жашка чейин канчалык көбүрөөк силер балага деген ар кандай нерселерди көрсөтүп, ар кандай нерселерди мээсине куюп койсоңор, ошо гана деген өмүр бою калат экен да. Анан кийин ошол эле китептен айтып кетет да, ар кандай музыка койгула, ар кандай тилде радио койгула, ар кандай тилде азыр мисалы телефондо көп балдар мультиктер көрөт, ошо ар кандай тилде койгула депчи. Бала канчалык көп ошондой ар кандай тилдерди билсе, ошого жакыныраак болушу мүмкүн да. Анан кийин мен дагы экономист катары ошо бир изилдөөнү жакшы көрөм. Бул деген Кривая Хокинса деп айтып коет. Бул деген ошондой изилдөөчү болчу, бирок деген ал нейро адистер менен ошо чогуу изилдөө кылып туруп карап көрүптүр да, кайсы жашта мен балама инвестиция кылышым керек депчи. Кайсы мисалы курагында акчамды билимине салсам, кандай анан кийин кийинчерки жашоосуна кайтып келет экен инвестиция катары болуп депчи, ошо салымы.
Анан кийин көп азыр мисалы ойлойбуз, мында чоңойуп калган балага, кесип ала турган балага 18 жашында, 20 жашында мен контрактын бир мыкты университетин төлөп берем деп. Бул тескерисинче андай эмес экен. Сиз деген мисалы 4000 доллардык окууну төлөп берсеңиз, бул жашоосунда инвестиция катары бир bütün жети болуп эле кайтып келет экен инвестиция. Баланын өзүнө, ошол деген мисалы айлык алганы акысына таасир этет, же мисалы деген ошол эле таап келген акчасына. Элестеттиңби, бул эки эсе эмес дагы. А бирок деген сиз деген ар бир долларды деген балага салсаңыз, 2 жаштан 5 жашка чейин, бул ар бир салган долларына чоңойгон кезинде 17 доллар болуп инвестиция болуп кайтып келет экен. 17 эсе деген сөз. 17 эсе. Ошондо ар бир доллар 17 доллар болуп кайтып келет. А, демек ошондо бул нерсенен кандай жыйынтык чыга алабыз? Демек 2 жаштан 5 жашка чейин инвестиция жасаш керек экен да балага, э? Сөзсүз билим берүү жагында. Ошондо деген мыкты бала бакчанын деген балага деген андан көрө мыкты университетти төлөп бергенден көрө мыкты бала бакчаны төлөп берле деген сөз. Эмне дегенде, бала деген ошо кичинекей кезинде кандай старт алса, ошо бойдон кетет да. Бул ачылыш чындыгы да. Анан жогоруда айтып өттүңүзбү? Чет тилдерин үйрөтүүнү балага төрөлгөндөн эле башташ керек депчи. Бирок азыр чындыгында эле да бул факт десек болот. Балдар ар кайсы тилдеги мультиктерди көрөт телефондончу. Кытайчасын көрөт, англисчесин көрөт, анан кийин таптакыр эле өзүбүздөн алыс тилдерди да көрөт да. Анан кийин ошондон улам балдардын тили жакшы чыкпай калып атат деп дагы айтышат да айрым адистерчи. Анткени кайсы тилде сүйлөрүн билбей адашып калат, башы айланып калат. Анан өзү бир жаңы сөздөрдү ойлоп таба алат депчи. Бул терс таасирин тийгизбейби? Мен туура айтып атасыз, азыр логопедтер айтып калды, бул YouTube тили депчи. Азыр YouTube'ду балдар деген ошо көп карап аткандыктан бала деген тили кеч чыгып атса, бул деген эң биринчи көрсөткүч бала деген 2 сааттан жогору өткөрүп жатат деп ошо телефонду алып алыпчы. Анан кийин антелик десек, бул деген телефон чыга элек кезде деле бул адистер гана айтып кеткен. Мисалы көп тилдүү чөйрөдө апасы мисалы 2 тилде сүйлөйт, чоң апасы дагы башка тилде сүйлөйт. 4 тилден жогору болсо, ошондо баланын тили кечирээк чыгат деп. Бирок кечирээк чыкканда 4 жаштан кийин, 5 жаштан кийин чыгат да. Бирок чыкса да кандай чыгат? Ал деген бала сөзсүз деген 3-4 тилде эркин сүйлөп кетиши мүмкүн да. Анан кийин бул деген фундамент болуп калат. Фундамент болуп калат. Бул дагы ошо эми көйгөй же бир коркунучтуу нерсе деп айта албайм. Бул адистер мүмкүн өзүнүн ой пикирин айтып кетеби. Бирок мен билген менен ошо бала канчалык кичинекей кезинен ошо тил угуп, ошону туурап ошоонда умтулса, анан кийинчерээк чоңойгондо бул деген сөзсүз деген пайдалуу нерсе болуп калат экен да. Анан кийинче да сиз айтып кетпеңизби, кичинекей кезинен кандай үйрөтсө болот деп, ыргырдап бериш керек. Жана деген ата эне кандай болууга дагы бул мен ойлойм да, бул дагы даярдоо деп. Биз деген жана болочок энелерге төрөт үйлөрүнө жиберип, жана андай курс өтөт эмеспи, кандай төрөт үйгө барганда өзүнө кандай алып чыгыш керек деп. Мен ойлойм, ошо курска деген биз сөзсүз деген болочок балама ыр деп туруп ошондой бир курс киргизип койсок депчи. Эмне дегенде эне сөзсүз деген балага ырдап туруш керек. Боюнда бар болгондо да ырдап туруш керек. Ошо тил ал деген энесинин үнүн угат да, анан кийин кичинекей болгондо да угат. Мен деген мисалы төрөт үйдө туңкуч кызымды кармап ошондо билдим да, мен бир дагы ошо бешик ырын билбейт экен деп. Анан кийин 2 сааттын ичинде бир француз тилинде бешик ырды жаттап алып, ошо тилде деген ырдап жүрдүм да. Азыр деле ошо 3 балам ырдап жүрөм. Анан кийин байкап көрсөм, ошо ыр деген аларга өзгөчө бир көпүрө болду да. Алар француз тилдерди мындай мисалы ойногондо, мультиктерди көргөндө өзгөчө жакшы көрүшөт да ошолордучу. Мен жакын болуп калышкан. Жакын болуп калышкан да. Эмне дегенде бул деген энеси менен элес болуп жатпайбы? Апам ырдап берген ыр болчу же апам сүйлөгөн тил болчу деп. Кыргыз тилинде деле өзүңүз деле байкайсыз, бекеринен айтылган эмес эне тил деп. Бул эне сүйлөгөн тил болуп жатпайбы? Ошондуктан деген ошо энеси кандай сүйлөсө баланын да тили ошондой чыгат экен да. Азыр эне деген ким болуп калды? YouTube болуп калды, телефон болуп калды. Ошондуктан бала деген ар кандай тилдерди сүйлөп жатат да. Анан кийин мен көп учурда айтам, баланы туура тарбиялайм десеңер, кээде манипуляция да болуш керек экен. Ошо деген энеге сүйүү, манипуляция аркылуу. Бала, сен мага 20 мүнөт китеп окуп берсең, мен ошондой сонун өзүмдү сезип калам. Мен өмүрүмдү, сен мага бир 5 алып келсең, 5 жылга мен өмүрүмдү узартып бересиң деп ошондой кээде айтып турса, кээде бул манипуляция. Бирок балага абдан сонун иштей турган нерсе. Өзүңүз деле элестетип көрсөңүз,
эң чоң сүйүү бул жашоодо кичинекей балада бул энеге сүйүү болот да. Андан кийин ошо сүйүү аркылуу дагы манипуляция кылып баланы дагы ошо билимге багыттаса болот да. Демек бул манипуляцияны деле бул манипуляция дегенибиз эмнеби? Балдарга пайдасы тие турган манипуляциялардын бири экен. Бул балага деген ошо пайдалуу нерсени алып келе турган да. Эненин ролу баланын өсүп өнүгүүсүндө, баланын кийинки жашоосуна, жашоосунда кандай рол ойнойт? Ошондуктан менин оюмча баягы жоопкерчилигибиз дагы биздики абдан чоң. Бүгүнкү күндөн баштап болгон билимибиздин бардыгын ушул балага акырын-акырын сиз айтып өткөндөй манипуляцияны дагы кичине анча-мынча туура колдонуп, анан балдарыбызды туура жолго багытташыбыз керек экен. Эң сонун маек болду. Чоң рахмат. Биздин көрүүчүлөрүбүзгө дагы абдан пайдасы тийди деген ишеничтебиз. Биринчи кезекте ата эне болууга даярданып, балага кандай тарбия бериш керек, кандай мамиле кылыш керек, мына ушул нерселерди үйрөнүп алып, үй бүлө институтуна өзүбүз болсо дагы көбүрөөк көңүл бурушубуз зарыл экен. Бактылуу ата эне, бактылуу балдар, бактылуу балдар бул кийинки биздин бактылуу коомубуз болот. Андыктан бүгүнтөн баштап кам көрө баштагыла. Көрүшкөнчө.